Ош облусунун Карасуу районунда бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары издөөдө жүргөн Райымбек Матраимовго тиешелүү делген 26 кыймылсыз мүлк камакка алынганы белгилүү болду. Бул тууралуу Азаттыкка Карасуу райондук каттоо кызматынын башчысынын орун басары Мухаммедали Мамашев билдирген. Анын айтымына караганда, камакка алынган мүлктүн арасында Исмаил ата атындагы мечит, Исмаил ата чайханасы да бар. Атайын кызматтын 2024 жылдын 19 январындагы 487 номерлуу каты менен Карасуу районунда биздин кызматтан каттоодон өткөн 26 мүлк бирдиги камакта турат. Анын ичинде үйлөр, мамлекеттен үлүшкө алган жерлерди да камакка алынган, деди ал.